Рубль 95 тыйындан алат, долларды 86,50дөн алып атат. Финанс Кредит Банк. Бул жердин курсу менен таанышып алыпсыз, достор. Айыл Банк. Айыл Банктын курсу 86,50дөн алып, долларды 87,50дөн сатып атат. Рубльди 95 тыйындан алып, 1 сом 15 тыйындан сатып атат, достор. Айыл Банк. Ассаламу алейкум, биздин каналдын катталуучулары жана коноктору, саламатсыздарбы? Бүгүнкү күнгө 8 апрель 2022 жыл, саат 18:00го карата курс валют обменкалар, Моссовет, Бишкек шаары. Бул жердин курсу 86,70тен алып, 87,70тен сатып атат долларды. Еврону 94 сомдон алып, 95 сомдон сатып атат. Рубльди 98 тыйындан алып, 1 сомдон сатып атат. Ихсан акча алмаштыруу жайында болсо 86,50ден алып, 87,50ден сатат долларды. Рубльди 98 тыйындан алып, 1 сомдон сатып атат. Ихсан акча алмаштыруу жайы. А бул жерди көрөбүз, обменка. Бул жерде деле ошондой. 97 тыйындан алып, рубльди 1 сомдон сатып атат. Ушул менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар.